bir cuma altı günde cumuş, bir gün cumuş yok. Bunların özünün içinden teknolog, ütüjnik, zakroyşik, bardık emeler özlerinin içinden barıken, mekanik daje. Kırgızstan'dagı sektörde, fabrikalarda туруктуу жумушчуларды издешет жана бизге кайрылышат. Биз сүзүлгөн машинелерди түздөп сырдайбыз. Бул жерде эки досум менен иштейм. Мен 5-класстын окуучуларына сабак берем. Менин класстык бөлмөмө кош келиңиз. Кыргызстан жарандары чет жактарга жумуш издеп кетип жаткан чакта, тескерисинче Кыргызстанга келген чет өлкөлүк мигранттардын катары калыңдап жатканы айтылууда. Алардын көбү Бангладештиктер, пакистандыктар, Шри-Ланкалыктар жана Филиппин өлкөлөрүнүн жарандары. Алдыда мына ушул түштүк-чыгыш азиялык мигранттардын турмушун айтып беребиз. Биз менен болуңуз. Тигүү секторунун биринде иштеп жаткан Бангладештиктер менен Бишкектеги ири базарларынын биринин жанындагы фабрикадан жолуктук. Киргизче билесем жакшы. Утра. Утра. Жети сат. Анан 8 сат фабрика келет. Да жумуш. Бир күндө 11 saat cumuş bir günde. 11 saat cumuş. Da bir cuma 6 günde cumuş. Bir gün cumuş yok. Bu yerde 20'day Bangladeşlik var eken. Alar Bişkek'e bıltır jay aylarının etegende gelişken. Андан бери айрымдары кыргызча үйрөнүүгө аракет кылып жатышкандыгын айтып беришти. Анткени жумуш берүүчүлөр менен сүйлөшүү үчүн зарылдык болду дейт алар. Арасында айрымдары гана англис тилин бир аз билет. Жалпы булардын тили ошо бенгаль тили экен. Анан кийин булардын тилин биз жана Google перевод менен эме кылабыз, так англис тилинде сүйлөшөбүз. Англисче. Анан кийин булардын өзүнүн ичинен технолог, утюжник, закройщик бардык эмелер өздөрүнүн ичинен бар экен. Механик даже. Биздин жарандарыбыздын көпчүлүгү Россияга, Европага жана башка жактарга кетип калып, жумушсуздуктан, жумуштун жетишпегендигинен бул балдарды алып келгенге биз мажбур болдук. Анткени заказдарыбыз абдан чоң, жумушубуз аткарылбай турганда. Бангладештиктер бенгаль тилинде сүйлөшөт. Алардын айтымында англисчени мектеп программасынан бир аз гана окуганы болбосо тереңдеп үйрөнүшкөн эмес. Ошентсе да ошол билими азыркы ишине жардам берип жаткан экен. Кыргызстан and my company is very good. Кыргызстан аябай жакты. Эли меймандос экен. Бизди жакшы кабыл алышты. Кыргызстандын айлыгы жакшы. Бангладеште мен 150-200 доллардын тегерегинде айлык алам. Ал эми Кыргызстандагы айлыгым Бангладештикине салыштырмалуу 2 эсеге көп. Цехтин жетекчилиги менен 3 жылга келишим түзгөнбүз. Келишим аяктаганча Бангладешке бир барып келсем деп жатам. Ал жакта аялым жана уулум бар. Алар менен телефондон күн сайын сүйлөшөм. Ошентсе да аларды аябай сагындым. This is my family. All side is perfect. No problem, Kyrgyzstan. This is my family. This is my brother.
Мен кийим тиккенди 15 жашымда үйрөнгөм. Менден 3 жаш улагым бар. Ал да тикмечи. Ошол ага мага билгендерин үйдөн көрсөтүп берчү. Кийин мектепти бүткөндөн кийин 2 жыл кийим тигүү курсунда окудум. Биздин өлкөдө тигүүчүлөр көп. Жумуш берүүчүлөр аларды атайын сынак менен жумуш кылышат. Атаандашты курч, сенин башкалардан айырмаланган талантың болушу керек. Мисалы мен бат кыймылдайм. Тапшырманы мөнөтүнөн мурда бүтүрөм. Ушул сыяктуу артыкчылыгым болуш керек. Болбосо Бангладештеги тигүү цехтеринде иштөө кыйын. Кийим тигүүчү цехтин жетекчисинин айтымында, Бангладештиктер тажрыйбалуу тигүүчү болушат. Өз өлкөлөрүндө атайын окуу жайлардан тигүүчүлүк кесипке ээ болгондон кийин чет өлкөлөргө иштөөгө уруксат берилет. Мындан тышкары тигүү тармагындагы жаңы ыкмаларды да колдонушат. Өзү профессиональный эмелер швейлер экен. Бардыгы тигүүчүлөр абдан жакшы дейт, опыттары бар. Ал жакта көрсө булар 13-14 жашынан баштап эле иштей берет экен да. Ошондойдон баштап эле ушу жаш кезинен баштап машинкага отуруп ушундай көнүп калган экен. Анан кийин булар баягы дүйнө жүзүндө өзү негизи поточная система, конвейерный система деп иштейт. Ошол система менен көнүптүр да. Бул система бизге абдан жакты. Анткени сапаты дагы, саны дагы жакшы чыгат да. Анан биздин Кыргызстанда ал системага өтүш кыйын болчу эле. Биз андай нерсеге бурсак, кыздар, швейлар көпчүлүктөрү макул болчу эмес да. А булар өз эле каалайсыңбы, каалабайсыңбы, өздөрүн эле конвейерный системасы менен өтүп калды. Бул бизге аябай пайдалуу болду, жакшы болду. Алты күн иштешет, бир күн выходной болот. Анда кирлерин жууйт, тамактарын жасайт, анча-мынча паркка чыгышат. Эми булар легалдуу келишкен да бардыгы. Колдорунда бүт пакетке документтерин салып берген, эсептеп турушчу. Окуш эшикке чыкса, текшерип эме кылса, аларын көрсөтүшөт. Анан пока мына жарым жылдан ашып калды, булардын бир жаман жактарын көргөн жокмун, Кудайга шүгүр. Жыйырма үч жаштагы Ислам Бангладеште жашаган ата энесине жана бир туугандарына жардам берүү үчүн Бишкекте иштеп жатканын айтууда. Ал айлыгынын чыпчыргасын коротпой ата энесине жөнөтүп турат. Мен бул жакта кийим үтүктөйм. Жумушум анчалык деле оор эмес. Бангладеште жумушчу орундар жетишсиз, эл дүңгөйү жумушсуз. Жумуш болсо да айлыгы өтө аз, жашоого жетпейт. Мен Бангладештин борбору Дакка шаарында тигүү цехинде иштегем. $150 айлык алчумун. Бул жакта айлыгым мен үчүн аябай жакшы. Кыргызстанга виза 1 жылга ачылган, бирок аны узартса болот дешти. Кыргызстанда 3 жыл иштейм деген оюм бар. Бул жактагы негизги жумуш убактыбыз бүткөндөн кийин дагы 2 саатка калабыз. Көбүрөөк иштегенибиз үчүн кошумча акча алабыз. Ушундай тартипте иштөөнү өзүбүз сурандык. Анткени бул жакка акча табууну көздөп келгенден кийин мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп алалы да. Анын үстүнө Бишкекте башка иштериң деле жок. Саат 8:00 жумуш бүтөт. Андан кийин деле эс алууга убактың жетет. Кечке тикеден тике туруп, белим ооруп кетет. Андайда бир аз эс алып, анан ишимди уланта берем. Мен үчүн башкалардын иши токтоп калбаш керек да. Бул тигүү цехинде бангалдардан тышкары шри-ланкалыктар да бар. Алар кийимдерге топчу каташат. Шри-Ланка аябай ысык өлкө, айрыкча жайында дем жок болот. Кыргызстанга келерде кышында бул жакта муздак болорун укканбыз. Бирок жылуу кийим алып келген эмес элек. Аларды Бишкектен сатып алдык. Азыр көнүп калдык. Дагы бир жылдай иштеп, анан мекенибизге кайтабыз. Бишкекте чет өлкөдөн жумушчуларды алып келип, аларды ишке орноштуруу жана документтери менен иштеген бир нече агенттик бар. Аларга кайрылгандардын басымдуусу тигүү цехтери жана тейлөө тармагындагы ишкерлер. 4 айдын ичинде биз 250 адамга виза ачтырдык. 50 келди, калган да келип атат. Себеби Бангладештен чыгыш деле жеңил эмес да. Виза алгандан кийин 3 күндүк окууда окуйт. Анан
Biyemiti kart деген карточканы алат. Ondan кийин мен паварга тапшырат. Ошол мен павардан уруксат берилсе, ал жаран ошондо гана бул өлкөгө келе алат да. Бизде Кыргызстанда бул маселе аябай эле жеңил. Бир мамлекеттин визасын алсаң, ошол мамлекетке чыгында маселе жок, учуп кете бересиң. Эч ким сени аэропорттон да тоспойт да. А Бангладеште андай эмес. Бангладеште кайсыл фирмага баратасың, кайсыл компанияга, кайсыл фабрикага ошол фабрика менен болгон келишим ошондой эле баардык жагынан карап, текшерип, тактап мамлекет уруксат бергенден кийин гана Бангладештен чыга алат. Төчөк компания пакетке Нурислам Бангладештин Дака шаарындагы окуу жайлардын биринде тил илимдери жана ислам динин таануу боюнча 10 жыл окуп келген экен. Ал азыр бенгал, урду, араб тилдеринде эркин сүйлөйт. Маликра эжеге ОПК көртөсө. Жету тара бибуна жагатеке вадар ненисе? Нурисламдын айтымында Кыргызстанда жумушсуздук күч болгону менен жергиликтүүлөр тигүү жана тейлөө тармагына дайым эле туруктуу иштей бербейт. Ошондон улам чет өлкөлүк мигранттарга муктаждык бар. Ар бир эле жерде баннерлер илинип турат. Требуется швея. Ошо талап күч да швеяга аябай эле. Эмне себептен? Себеби бизде кыз келиндер иштейт. Кыз келиндер иштегендиктен эми окуучу болот. Окууга байланыштуу ошо жашоодон кичине турмуштан кыйналгандыктан заодно швеяда иштегендер болот. Кеде иштеп, кеде иштебей калат. Ошол себептен бизде Кыргызстандагы секторде, фабрикаларда туруктуу жумушчуларды издешет жана бизге кайрылышат. Бизге ушундай 3 жылдык договор менен келишим менен чет мамлекеттен туруктуу жумушчуларды алып келип бергилерде бизге кайрылса, биз алардын өздөрүнүн ососуна же болбосо ИП-сына квота алдырып, виза ачтырып ал жактан өзүбүздүн офис аркылуу бул жакка аларды алып келебиз. Алып келгенден кийин кайсыл адамдар алдырган болсо, ошолорго толугу менен тапшырып беребиз. Баардык паспортторуну, ошондой эле визаларыны, регистрация, ошондой эле бул жактан мед көрүүдөн өткөн жыйынтыктарыны баардыгын толугу менен колдоруна өткөрүп беребиз. Жана алар менен биздин ортобузда келишимде болот. Ошол келишимден биз да чыкпаганга аракет кылабыз, алар да чыкпаганга аракет кылышат. Тигүү тармагындагы бангладештиктерге атаандаштык жараткан бул Пакистандан келген мигранттар. Алардын көпчүлүгү дагы Кыргызстандын кирешелүү тармак саналган тигүүчүлүккө акташат. Пакистандык мигранттар мурда Бишкектин чет жакасында сырттан ташылган автоунаа соодасы менен көп алектенчү. Бишкектеги Кудайберген базарындагы бул машина оңдоочу жайда пакистандык Усман эки шериги менен иштейт. Алардын Кыргызстанга келгенине жарым жылдай болгон. Биз сүзүлгөн машинелерди түздөп сырдайбыз. Бул жерде досторум менен иштейм. Мен кузовду түздөп шпатлёвка тартып берем. Захур сырдайт. Насардын да өз иши бар. Ал сыр кургагандан кийин кузовду жылтыратып чыгат. Бул жигиттер Пакистандын Сват аймагынан келишкен. Аталган өрөн тоолу жана климаты Кыргызстандыкына окшош дейт алар. Тапкан акчамды Пакистандагы үйбүлөмө жөнөтөм. Ал жакта ата энем, байкем жана карындашым бар. Жашообуз жаман эмес. Ошентсе да акча таап, аларга жардам берсем дейм. Бир айда $500 айлык алам. Анын $200 Бишкектеги жашоомо кетет. Кыргызстан мага аябай жакты. Дагы 2-3 жыл иштесем деген ниетим бар.
Бишкекте иштөөнү мага досум сунуштады. Анткени Кыргызстанда пакистандыктар көп. Алардын басымдуу бөлүгү Бишкектеги окуу жайларда билим алышат. Айрымдары сабактан кийин кошумча иштеп, акча таап алышат экен. Ошондон улам тааныштарым Бишкекте машина оңдоп иштесе болорун айтты. Алардын сунушу менен келип иштеп жатабыз. Бишкекте курьер, аш постчу, тигүү тармагында иштеген пакистандыктар оңдоп саналат. Бирок алар камерага сүйлөп берүүнү каалашкан жок. Көбү коопсуздугунан чочулашат. Анткени буга чейин аларга кол көтөргөн фактылар болгон. Расмий маалыматка ылайык учурда Кыргызстандын окуу жайларында 10 миңге чукул пакистандык билим алат. Алар окуусунан тышкары кошумча иштеп каражат табышат. Түштүк чыгыш азиялык мигранттардын арасында Филиппинден келгендер да бар. Алар жеке менчик мектептерге атайын келишим менен келгендер. Мен 5-чи класстын окуучуларына сабак берем. Менин класстык бөлмөмө кош келиңиз. So what bars? Okay, so I will show you an example of a frequency diagram. So here, when you do the frequency diagram, make sure that April Rose 4 жылдан бери Бишкектеги United Volt International School аттуу мектепте математикадан сабак берет. Мектеп жетекчилиги аны англис тилин жакшы билген тажрыйбалуу адис катары Филиппинден атайын чакырышкан. Ал сыяктуу эле дагы филиппиндик 4 мугалим ушул мектепте эмгектенет. So I'll give you 5 minutes to finish your vocabs, okay? You have your condensation. Yes? And then it drops. So my work here in Kyrgyzstan is what I've said. 2020 жылдан бери ушул мектепте иштейм. Мага бул жерде иштешимди филиппиндик досторум сунуштаган. 4 жылдан бери бул мектеп менин экинчи үйүм болуп калды. Окуучуларым аябай аракетчил. Кыргызстан жашоого ыңгайлуу өлкө экен. Эли эч кимди капа кылбайт. Бишкекте иштеген филиппиндик бир нече досум бар. Алар дагы мен сыяктуу менчик мектептерде иштейт. Инженерия тармагында иштеген досторум да бар. Алар менен жолугуп турабыз. Бишкекте филиппиндик бала багуучулар да бар деп уккам. Мен ушул жайда Филиппинге кетем. Бирок август айынын аягында эле кайра Бишкекке кайтып келем. Every August. Бангладештиктер жашаган бул жай тигүү сехине караштуу. Келишим боюнча аларды жумуш берген тарап жатакана менен камсыздаган. Мен азыр улуттук тамак жасап жатам. Кээде тоок менен, кээде балык менен жасалат. Балыкка кошулган атайын татылмаларды Бангладештен ала келгенбиз. Биз ачуу татымал менен тамактарды көп жасайбыз. Ошого көнүп калганбыз. Бул жакта 15 киши жашайбыз. Тамакты кезектешип жасайбыз. Бүгүн атаур экөөбүздүн кезегибиз. Бангладеште негизи аялдар тамак жасайт. Алар ооруп калса же кыйналып жардамга муктаж болуп калганда гана эркектер аларга жардам берет. Мен тамак жасаганды бул жактан келип үйрөндүм. Амдахан бажы көрдү. Банкал ашканасынын мас токари деп аталган бул тамагы күрүч менен балыктан жасалат. Ага жашылчаларда арбан кошулат. Бангладештиктер күрүчтү көп жейт. Ар бир тамакка күрүч кошулбаса болбойт. Күрүчсүз тамакты элестете албайбыз. Кыргызстандыктар болсо ар бир тамакты нан менен жешет экен. Кыргыздардын күрүчтөн жасалган аш деген тамагы бар экен. Ошол тамагы аябай жакты. Амра Бангладешер канадай беши посунду кори. Балу то. Газар кой така кети. То амра каса мориз 200 така. Абдан кате на хате жена на кате? На на самоса на иншаллах. Ранна кори пути дин. Амра амадо чути хай 8 тай. 8 пора эше амра 2 жен 2 жен кори ранна кори.
Кыргызстандагы азык-түлүктөрдүн баасы болжолдуу Бангладештикиндей эле экен. Кээбирлери бизде арзан. Айталы, Бангладеште күрүч Кыргызстанга салыштырмалуу арзаныраак. Анткени биздин өлкөдө күрүчтү көбөйгишет. Ошондуктан күрүч биздин негизги тамагыбыз болуп калса керек. Жашылча жемиштерди да көп колдонобуз. Мисалы, азыркы жасап жаткан тамакка болжолдуу 3 килодой пияз, 4 тоголок капуста коштук. Мындан сырткары калемпир жана сабизди да арбын колдонобуз. Amra eşesi Kırgızistan'ı kisu taka orjon korte. This is my ayal. Bisho diye salo, tar pore shobi diye porayse. To thik ache. Migrantlar günü boyu jumushta bolup, kech kurun gana üylerine telefon çalıp, kabar alganga uwaktıları bolorun aytıp berişti. Мен прай дирго 7 май жабыт экен Кыргызстан ачы. Бангладеште үй бүлөм калды. Аялым боюнда бар кезинде мен Кыргызстанга жумушка кетип калдым. 2 ай мурда көз жарды. Мага окшош экен деп айтышты. Аябай көргүм келет. Бирок айла жок. Иштейин деп кеткенден кийин артка кайтпашым керек. Бангладеште мен ата-энем менен чогуу турам. 2 балам бар. Аялым иштебейт. Өзүнчө там сатып алалы деп ниет кылып жатканбыз. Тилегибиз иш качса, мен бул жактан чогултуп барган акча жетет деп ойлойм. Бирок дагы 3 жыл иштешим керек. Кичүү көрөн не? Азыр коштор бүтү хөлө амадырке. Шоп миле дүк кошт миле амда ভালোই আছি. Шоп миле ভালোই আছি, খারাপ না. Тарпорео Family nai kache. Жумуштан кийин бардыгыбыз үйгө телефон чалганга шашабыз. Алардын акыбалын сурап, ал жактагы жаңылыктарды уккандан кийин сагынычыбыз бир тарагандай болот. Бул жактагылардын бардыгы үй бүлөсүн жакын туугандарына калтырып келген. Биз алыста жүргөндө алар ооруп калбаса экен деп Кудайдан суранып, күн сайын бата кылабыз. Ошентсе да кээде ар кандай маселелер чыгып кала берет. আমরা সবাই মিলেমিশে থাকি ভাইয়ের মতো বন্ধুর মতো Кыргызстандын миллиондон ашык жараны чет мамлекеттерде мигрант болуп жүрөт. Алардын көбү Орусия менен Казакстанда. Бирок соңку жылдары Орусиядагы мигранттардын көбү батышка, Азия өлкөлөрүнө, АКШ-га ооп жатат. Эксперттер мигранттардын эң чоң үлүшү өнүккөн өлкөлөргө туура келерин белгилеп жүрөт. Ошентсе дагы Кыргызстан сыяктуу чакан экономикага ээ өлкөлөргө дагы миграциянын агымы бурулууда. Салыштырмалуу алардын саны көп деле эмес. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин 2023 жылдагы маалыматына ылайык 17 миңге чукул чет өлкөлүк жаранга Кыргызстанда иштөөгө уруксат берилген. Анын 6 миңден ашыгы Кытай жарандары. 1500'ü Türkiyalık, 500'ün aşık Pakistanlık migrantlar. Bundan dışkarı Koreya, India jana Vietnam'dan kelgendir de var. Oşolle kezde mıyzamsız iştep jürgündür turalı dağı aytılıp jürüt. Birok alardın sanın taktı oğayın. Antkene bul turalı rasmi malumatlar jok. Mirlan Kadarov, Bektor Stamkolov, Azattık. Азаттыктын данисте берүүсүнүн ушул жана башка чыгарылыштарын Азаттык Чекиторг сайтыбыздан, YouTube'дагы Азаттык медиа баракчабыздан, социалдык тармактагы баракчаларыбыздан көрүңүз.